Биринчи анда подробностьтарды такташалык, кандай процедура кандай болот, биринчи эмне болот, экинчи эмне болот, кандай процесс болот. Анан ошо андан кийин уже журналисттер менен катышуусу менен дальше иш кылабыз. Анда биз азыр 5 мүнөт убакыт. Мына бул доверенностьту көрүп атасыңар. Бул доверенность мен силерге көңүлүңөрдү бурчу нерсе бул каяктан берилген доверенность бул Минск шаарынан берилип атат, Беларусь Республикасынан. Андан тышкары биякта көрсөтүлүп турат, ким ушул доверенностьту ишеним катты, ким берип атат деп э. Ишеним катты бияктан карасак Костырин Сергей деп жазылып турат. То есть Костырин Сергей дегенди биз баарыбыз билебиз. Бул кишини менин маалыматыма караганда бул кишинин үстүнөн көп кылмыш иши козголгон. Менин билишимче соттун өкүмдөрү да бар. Эл аралык издөөдө да бул адам жүрөт. Баарыбыз билебиз бул кимдин өкүлү болгон. Бул Максим Бакиевдин өкүлү болгон. Андан тышкары сотко токтолуп кетсек, сотко бул иск менен 19 декабрь, то есть көчө кайрылып атышат. И ошол күнү менен эле сот бул түшкөн искти 5 күндүн ичинде караш керек эле, ошол подведомственностьтун тиешелүүсүн, ошол мыйзамга туура келеби, туура келбейби, бирок ага карабастан бир күндүн ичинде эле, возможно, бир сааттын ичинде эле чечим ошол искти өзүнүн өндүрүшүнө алып, мүлккө мүлктү камакка алуу токтомун чыгарып атат. Ал өзүнүн соттук актысында не только ошол биякта көрсөтүлгөн жоопкер адамдардын мүлкүнө камак алуу эмес, андан башка үчүнчү тараптар дагы бул радиокомпания НТС-тин мүлкүнө да камак алуу чечимин кабыл алып атат. Ошол токтом соттун актынын негизинде бүгүнкү күндө азыр өзүңөр күбө болдуңар. Камакка алуу процедурасы сот аткаруучулар тарабынан уже башталды. Мен ойлоп турам, азыр уже ар бир имарат, ар бир кабинетке кирип уже ар бир описти башташат. Демек баягы мүлктөрдү камакка алуу башталса, теле берүүнүн алып берүү дагы токтотулат да эми. Эми бул мындай сот, бул сот аткаруучунун укугу, бул азыр камакка алгандан кийин кимге ишенимдүү на ответственность, орусча айтканда на ответственное хранение кимге берет да. Если бул бизге берсе, биз дальше иштей берсек болот. Бүгүнкү күндө биз пока сот аткаруучулар айта элек кимге берерин. А если башка бирөөлөргө жоопту кароого өткөрүп берсе, соответственно биз ал мүлк менен колдонгонго укугубуз болбой калышы мүмкүн. Бул процедура бүткөндөн кийин мүмкүн телерадиокомпания жабылып да калышы мүмкүн. Чем я поясняю? Дело в том, что в 2009 году компания «Грэгстан Капитал ЛТД» приобрела все права на вложенные в создание и развитие телерадиокомпании НТС. Инвестиции суммой 2 миллиона 457 526 долларов США. Основным кредитором стала материнская компания, это УСО «Аянт». Ну, всем известно, что в апреле 2010 года произошли массовые беспорядки в стране, ну и, соответственно, многие воспользовались, в том числе, включая вот господина Бабанова. В принципе, мы при получении всей этой информации инициировали просто правовую, предусмотренную законом правовую процедуру по защите наших инвестиций, не более того. В рамках этой процедуры, когда поступил иск, соответственно, согласно статье 142 пункта 1, обеспечение, меры по обеспечению иска применяются немедленно с момента поступления, принятия заявления к производству. Поэтому в этой части мы попросили, чтобы наложили запрет на недвижимое имущество, расположенное вот сам офис НТС, это 7-й микрорайон, дом 46А, то есть, то бишь, это только в регистрационном органе. И, соответственно, попросили еще, чтобы вот где находится еще имущество телевышка в Воломудунском районе, все на основании предоставленных документов из местных регистрационных органов. Ну и, соответственно, попросили запрет наложить арест и запрет на распоряжение оборудованием, вот этим оборудованием, из-за которого вот телекоммуникационным, там, радиочастотным там, и так далее. Да?